İnternet çilesindeki saytlardan alıngan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anın Nurdoolu Taştanbekulu aytып берем, саламатсыздарбы. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Алгач жума ичинде кандай кызыктуу маалыматтар катталды, кыскача топтому менен тааныштырабыз. Дүйшөмбү 18 май. Жогорку кеңештин депутаты Нурбек Тотоновдун иниси Айбек Тотоновдон коронавирус аныкталды. Ал алынган анализдин жыйынтыгын күтпөстөн өзүн билемдик менен токтогулга баса берген. Сол Илецктен келген жарандар обсервациянын эрежелерине баш ийбей өздүк гигиенаны сактабай жатышат. Мындай маалыматты саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирген. Шейшемби 19 май. Кытай мамлекети коронавирустун очогу болгондугуна байланыштуу аталган вирустан зыян тарткан өлкөлөргө акча бөлүп берет деген маалымат тарады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар Кытайдын төрагасы Си Цзиньпинге шилтеме берүү менен жазып чыгышты. Сол Илецктен келгенине 10 күн боло электе ызычуу кылып дарыгерлерге кол салганга чейин барган мекендештер үй карантинине чыгарылды. Шаршемби 20 май. Казакстандын оппозициялык Жусан партиясы жана Басса YouTube каналы орус-казак чекарасына жакын жерде Орусиянын Оренбург облусунда ачык асман алдында жашап жаткан 500'гө жакын кыргыз жарандарынын тагдыры үчүн президент Касым Жомарт Токаевди күнөөлөп чыкты. Билим берүү жана илим министринин кеңешчиси Нурсултан Кубановдун үйүн тонуп кетишти. Бул туурасында ал өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазып чыккан. Бейшемби 21 май. Эл өкүлү Искак Масалиев жогорку кеңештин жыйын учурунда депутаттык мандатын тапшырып, парламенттен кетээрин айтты. Мурдагы президент Курманбек Бакиевдин бир тууганы Жаныш Бакиев Белоруссияда коронавирус илдетине кабылганы тууралуу 24 чекит кежи маалымат агенттиги жазып чыкты. Жума 22 май. Ош шаарынын прокурору Кубат Абдыраимов өчпө сотко кызматтык форма менен калпак кийгендиги үчүн жазаланды. Бул тууралуу башкы прокуратура билдирген. Чеченстандын башчысы Рамзан Кадыров коронавируска шектелип ооруканага жаткырылды. Бул тууралуу база жана Интерфакс агенттиктери өз булактарына таянып кабарлашты. Бакыт Төрөбаев кимге ишенип жатат? Жалал Абад чөлкөмүнүн эң капчыктуу адамы аталган Эргеш Аксакалдын баласы Бакыт Төрөбаев өзүнө болгон ишеними күчөп бараткандай. Массалык маалымат каражаттардын бирине берген маегинде өнүгүү партиясы кийинки парламенттен орун алат деп өтө так кесе билдирип салыптыр. Болгондо дагы алдыңкы 3 партиянын бири болуп кирет эмиш. Бирок берки 2 партия кайсы экенин атабаптыр. Азыркы эч ким кайсы партиялар парламенттен орун алат деген суроого жооп таппай турган учурда Бакыт мырза эмне себептен өзүнө өтө ишенимдүү болууда? Айрымдардын айтымына караганда Төрөбаев бийлик менен бир топ макулдашууга жетишкен. Керек болсо мындан бир топ мурда ал таскагы катуу чыгып бараткан Биримдик партиясы менен барат экен деген сөздөр да тараган. Учурда ал жыйындардын биринде Алмазбек Атамбаевке кошомат кылып, мактаганын коомчулук унута элек. Ага Атамбаев сындын баары сага дары болсун деп реплика ыргыткан. Бакыт мырза азыр кимдин дарысын алып жатты экен? Парламенттен орун алабыз деп ишенимдүү айтканына караганда, азыркы бийликтин да дарысын алып жаткандай сыяктанат деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Аскар Шадиевдин жубайы Асель Шадиева кылмышка шектелүүдө. Кылмыш иши козголуп, Америкага качып кеткен жогорку кеңештин мурдагы депутаты, мурдагы биринчи вице-премьер-министр Аскарбек Шадиевдин аялы кылмыш жолу менен табылган кирешени легалдаштырууга шектелип жатканын УКМК кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда 2010-2017 жылдары Шадиев мүлктүн кылмыштуу булагын жашыруу максатында жубайы Асель Шадиевага каттатып койгон жана азыркы тапта буга байланыштуу кылмыш иши тергелип жатат. Бул боюнча УКМК.
Экөөнө тийиштүү активтер жана алардан көргөн кирешеси ошол кездеги бирдиктүү салык декларациясында көрсөтүлгөн суммадан кыйла көп. İş boyunca çoğulgan materyaldar Asel Şadiyeva kılmışka katışkanın aygineleb turat. Tergöö aga tiyiştüü yuridikalık basın berdi dep jazat Fabula Çekit Keyici saytı. Aziz Surahmatov, 25-ci maydan tarta koronavirus menen güreşüünün en korkunuştuu etabı baştalat. Бишкек шаарында 25-майдан тартып коомдук транспорттор ишке чыгып, көпчүлүк тармактардын кызматы жанданат. Мындан улам шаар мэри тынчсызданып жатканын билдирди. Борбордо коронавирустун жайылып кетүү тобокелчилиги жогору экенин кала башчысы Азиз Сурахматов билдирди. 25-майдан тарта Бишкекте экономикалык ишмердүүлүк жандангандыктан коронавирус инфекциясына каршы күрөшүүнүн жоопкерчиликтүү жана эң коркунучтуу этабы башталат. Бүгүнкү күнгө чейин өкмөт өзүн-өзү изоляциялоонун катаал шартында коменданттык саат, өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал режимдерин киргизүү менен COVID-19 вирусунун жайылышын кармап тура алды. Азыр болсо бизнестин, шаар тургундарынын жана бийликтин өз ара жоопкерчиликтүү этабы башталууда деп билдирди Борбор калаанын мэри Азиз Сурахматов. Ал бардык чарбалык субъекттерди жана менчик формасына карабастан бардык жетекчилерди, өзгөчө соода борборлорунун, транспорттук уюмдардын, спорттук залдардын жана базарлардын жетекчилерине эскертти. Эгерде алардын объекттеринде COVID-19 вирусунун жайылышынын очогу же борбору аныкталса, Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык жоопкерчилик каралат. Аялын сабап ажырашкандан кийин дагы тынчтык бербеген жаран 6 жылга эркинен ажыратылды. Каракөл шаардык соту үй-бүлөлүк зомбулукка айыпталган жаранды 6 жылга эркинен ажыратты. Өкүм 16 апрелде чыккан. Укук коргоочулар бул тууралуу 21 майда кабарлашты. Эркек киши аялына карата зомбулук жасаган үчүн буга чейин да соттолгон. Ажырашып кетсе да тынчтык бербей коркутуп үркүтүп жүргөн. Кылган ишине айып пул төлөшү керек болчу. Бирок ал өкүмдү аткарган эмес. Ошондуктан апрелде өткөн сот бир нече кылмыштын жыйынтыгын чыгарган. Бул ишти караган судья ден соолукка зыян келтирүү үчүн атайын ылайыкташтырылган буюмдарды колдонуу аракети менен бейбаштык, соттун айыптоо өкүмүн аткарбагандыгы, үй-бүлөдөгү зомбулук кылмыштарынын жыйындысын чыгарган деп маалымдашат Справедливость уюму. Азыркы учурда да көрсөтөбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Жүрөктүн үшүн алган сүрөттөр, дүйнөнү өзгөртүп жаткан коронавирустун кесепеттери. Ар күнү коронавирус пандемиясы дүйнөдөн миңдеген адамдын өмүрүн алууда. COVID-19 жаңы вирусу алгач Ухань шаарында 2019 жылдын декабрь айында табылды. Бүгүнкү күндө оору планетаны тез каптап, пневмония оор түрү менен коштолуп жатат. Акыркы маалыматтарга таянсак, дүйнө жүзүндө жалпы 5,106,155 адам коронавируска чалдыккан. Алардын ичинен 338,978 адам каза болду. Америка Кошмо Штатында 1,5 миллиондон ашык адам жуктуруп, каза тапкандар 94,702. Россия Федерациясында 317,554 адам жуктуруп, каза болгондор 3,099. Бразилияда 310,087, каза тапкандар 20,047. Улуу Британияда 252,246, каза тапкандар 36,124. Испанияда 233,037, каза тапкандар 27,940. Италияда 228,006, каза тапкандар 32,486. Францияда 181,951, каза тапкандар 28,218. Германияда 179,021, каза тапкандар 8,203. Түркияда 153,548, каза тапкандар 4,249 киши деп жазат элдик медиа порталы. Исхак Масалиев ырчы Бекборбиевди кебез менен сойду. Мандатынан баш тарткан жогорку кеңештин экс-депутаты Исхак Масалиев аны популист деп атаган ырчы Бекборбиев менен талашып тартышуу ою жок. Бул тууралуу ал журналисттерге билдирди. Эгер менде бектикиндей талант бар болгондо мен саясатка аралашпай ырларымды ырдап элге кубаныч тартуулап эле жүрө бермекмин, деди ал. Масалиев учурдагы парламенттин чакырылышынын мөөнөтү ноябрь айында тактап айтканда жаңы курам түзүлгөндө гана аяктай тургандыгына көңүл бурдурду. Башкача айтканда мөөнөт 2 айдан кийин эмес 5,5 айдан кийин аяктай турганын белгиледи депутат. Суу астында калган шаар дагы 2 дамба жарылды.
АКШ'нын Мичиган штатында катуу шамал жана суунун деңгээли жогору көтөрүлүп, суу ташкыны болду. Бул тууралуу чет элдик маалымат булактары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, суу ташкынынан 2 дамба жарылып, бийлик штаттын борбордук бөлүгүндөгү 10,000 адамды эвакуациялады. Аймакта өзгөчө кырдаал жарыяланды. Штаттагы шаарлардын бири 3 метр тереңдикте суунун астында калышы мүмкүндүгүн губернатор Гёртхен Уэтнер эскертти. Ошондой эле COVID-19га байланыштуу үйдө олтургула деген тыюуларга карабастан, жашоочуларды жашаган жеринен чыгып, тезирээк коопсуз жерге көчүүгө тийиш экендигин баса белгиледи. Учурда штатта 3 убактылуу баш калкалоочу жай ачылды. Уэтнер тургундарга аралык сактап, беткап кийип жүрүүнү суранды деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Индияда 30'a жакын кыргыз жараны камакта олтурат. Бул маалыматты Азаттыкка Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги тастыктады. Алар коронавируска каршы карантин эрежелерин бузган деген негизде кармалганы анык болду. Буга чейин Кыргызстандын коронавируска каршы республикалык ыкчам штабы бүгүнкү күнгө чет жакта жүргөн кыргыз жарандарынын арасында вируска чалдыккандардын жалпы саны 154 адам экенин кабарлаган. Алардын 7 Индияда катталганын, 7'нүн 1'ө каза болуп, 6 айыгып чыкканын билдирген. Март айында Индиянын маалымат каражаттары Бихар штатына караштуу Патна деген шаарда кыргызстандык 10 жаран кармалып, COVID-19 вирусуна байланыштуу текшерүүгө жөнөтүлгөнүн жазып чыккан. Жергиликтүү мечитте жашынып жаткан бул жарандарды полиция тапканы айтылган деп жазат Коомпресс сайтында. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган паспорт столдор элди теле албай жатышат аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Почему не подготовились? 21-ci жана 25-ci майдан тарта соода борборлору, базарлар, коомдук транспорттор жана калкты тейлөө борборлору ишке кирди. Элдин муктаждыгы мамлекеттик каттоо кызматында болгондуктан мында узун кезек жаралды. Келген жарандар ортосунда кезек талашып, нааразычылыктар болду. Талапка ылайык мындагылар 1,5-2 метр аралыкты сактоого тийиш болчу. Мынанын ичинде нары бери басып, элге бир представитель чыгып түшүндүргөн жок. Булар бизге кайта күлкү тамаша кылып, терезеден бизди күлүп карап отурушат булар. Канеке, мына азыр чыкты. Саат канча? 10 болду. Саат 6'дан бери мына эл турат мына жерде түртүшүп. Канеке дистанция. Канеке, эч ким түшүндүрүп айткан жок. Мына ак көйнөк кийип, нары бери басып мына жерде турушат. Мына очередь 6:30'дан бери турабыз да. Мен акырын телефон менен звонить этип атчат дагы. Охрана иштеп акча өрөп атчат. Акырын алып кетип жакын документ жасады. А биз турабыз эртеден кечке. Эми бирок канча коронавирустан дистанцияны сакташкан жок. 2 айдан бери эмне кылып атышты? Ээрлеп коюшпайбызбы баарын? Акырын кирип атчат. Чоңдору келсин. Акырын телефон менен таанышып кетип атчат. Болду жок. Массалык түрдө кезек күтүүлөрдүн орун алганы 2 айдан бери мекеменин иштебей жатканы менен байланыштырышат. Бирок мындагы адамдардын санын чектөө, аларды көзөмөлгө алуу жагы мекеме жетекчилигине жүктөлгөн. Жагдайды жөнгө салуу үчүн 2 кошумча тейлөө кеңсеси ачылган. Бирок ошентсе да муктаж адамдардын саны көп. 2,5 ай болду да. Эл бүгүнкү документ алыш керек. 2,5 айдан бери сондор иштеген жок, билесиздер. Бүгүнкү күн ачылып, мен ойлойм, бир 2 күндө ушундай болушу керек да. Эмне үчүн дегенде, азыр эми муну буюрса бир ретке салабыз деп ойлоп атам. Азыр сонун жетекчилиги менен биз район администрация ошол кишине көмөк көрсөтүп, милициялар менен баягы очередность сакташ үчүн ич алып баралы деп атайын келдик. Ошол эле маалда азыр мен баягы иштин баарын көрүп атам. Толук кандуу почти 30 киши баягы обслуживание кылып атат. 30 мартта акыркы күн биз кишилерди кабыл алганбыз, анан бүгүнкү күнгө чейин сомдор иштеген жок. Ошондуктан ушундай кишилер бүгүн баардыгы биз алдын ала айтканбыз, заранее можно приходить или допустим после, чтобы все в один день не обращались, бирок бүгүнкү күндө баардыгы бир күндө келип алышты. Сотрудниктердин баары иштеп атат. Я думаю, уже түштөн кийин этот вопрос уже исчерпается. Базарларда аралык сакталып, жолдор бош болуп, ортого туруп соода сатык кылууга чектөө коюлганына карабастан, баш калаадагы базарлардын баардыгында башаламандык өкүм сүрүүдө. Мында элдердин топтолуусу байкалууда.
Мындан улам оорунун тарап кетүүсүнө кепилдик жок. Жыйырма бешинчи майдан тарта коомдук транспорттор ишке кирет. Ал үчүн транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын жүргүзүп турушу шарт. Ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Автобус менен троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургуч, отургучтар эле колдонулса болот, отургучка отуруп турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдү кала караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет. Биринчиден анан кийин ар бир каттамдан аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек. Бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз, анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды дагы орноштуруу. Уруксат берилген ишканалар өкмөт койгон талаптарды аткарышы кажет. Эгерде өзүн билемдик менен санитардык эрежелерди сактабагандарга чара көрүлөт. Эске салсак, кафе, түнкү клубтардын иштөөсүнө уруксат берилбесе дагы, Кара суу чайканасы жана Ганбей түнкү клубтары иштеп келгендиги ашкереленди. Буга чейин такси кызматына уруксат берилген, бирок көп узабай алардан дагы илдет аныкталып баштаган. Эми ишке кирген тармактар тыкыр эрежени сакташы зарыл. Анткени кооптуулук күч. Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7-чи канал, Бишкек. Уюштуруучулук жок, эл менен иштегенди билишпейт. Кызматта эң биринчи тартип керек. Анан өзүнүн жумушуна тың, тыкан болуш керек. Ажылда эле буттап калат экенбиз. Кээде аша чаап кетип жатабыз. Өзүбүз деле турсак болобу? Кезекке аралыкты сактап. Декабрга чейин уруксат берди беле, эгер жаңылбасам. Кайран кыргыз, оңолбойт экенбиз да. Сабырыңар кайда? Паспортту шашылып алып кайда барасыңар? Бүт түйнө карантинде олтуратко. Эмне үчүн жылда эле ушундай кезек көп болот? Элдер жыл сайын паспорттарын жоготуп турушабы? Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарды ыйык Орозо айт майрамыңыздар менен 7-чи каналдын жетекчилиги жана жалпы жамаатынын атынан куттуктайбыз. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларында да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.